Дагы бир жолу саламатсыңарбы, достор! Жамансариев көчөсү. Өткөндө жумуш башталып атканда сиздерге видео тартып көрсөттүк элек. Эми мына жумуш бүтөйүн деп калган этапта сиздерге дагы бир көрсөтүп коюуну чечтик. Мына, буюрса, эки жол кошулган жер. Асфальт басылган. Бул жерде да разметка чийүүчү эле жумуштары калыптыр, бирок жол ачыла элек. Анын себептери бул асфальт толук кургай элек окшойт деген ойдомун. Мына бул жерде дренажный арыктардын баары жасалды. Оң жагында мына тротуарыбыз, ар бир үйгө кирген үйдүн алдыдагы, мынакей, баардыгына жакшынакай шарт менен түзүлүп, жакшы жасалып берди. Эми жолдун аягына чейин барганга деле кажет жок, себеби баардыгы эле ушундай. Ушундай, достор, жакшы жаңылык. Жамансариев көчөсү өзгөчө ушул биздин Кирпичный завод деген кичи районубуз бар, ошол жерде жашаган жашоочуларга абдан жакшы болду. Бул жолдогу акыбалы абдан начар болчу. Эми буюрса, зымыраган тейден барып, зымыраган тейден келип турушат. Шаар башчыларына, жалпы биздин өлкө башчыларына биздин шаарыбызга ушунча көңүл бурулуп, жакшы нерселер жасалып атканына чын жүрөктөн рахмат.